Ассалаумалейкум, сіздермен барып кейже каналы. Бізде дүниенің бұл мұршан көріп жатқан мекендештер, чарбакетлер, амансыздар, туғандар сіздерге. Ушул енчи бап сол койлор туралы маалымат бере кетебиз. Маалыматты аягына дейін ОПС менен байланышып сатып алсаңар болот. Сіздерге бір катар чагылдырып берсек, өтө жакшы сол койлор экен. Жоон куйрук баштарын караңыздар. Куйруктары дагы өтө жакшы. Баштаган жакшы сол койлор. Сіздерге бір катар көргөз беребиз, аралап. Бул жерде туугандар 99 баш экен жалпы саны. Жаштарга келсек, жаштары 6-8 тиш сол койлор. Мына караңыздар, эттери дагы өтө сонун. Жүндөрү дагы жакшы. Куйруктарын караңыздар. Егерде бул солуктар жаккан болсо шашылыңыздар, телефон номерди экрандын ылдый жагына кое кетебиз. Туугандар, булар оптом сатылат экен. Баасы дагы жөндө коюлду, 22 000 сурап атат экен. Азымас кеми бар дейт. Жол киресине коюп беребиз дейт. Баары кысыр солуктар. Туугандар, силерге аралап дагы көргөзүп берейли. Бойлорун караңыздар, бойлору дагы чоң, жоон келген сол койлор. Баасы арзан, жашын айта кетсек, жашы 6-8 тиш сол койлор экен. Туугандар, бир катар айдап дагы көргөзүп берейли. Туугандар, бул солуктардын дареги Жалал Абад облусу Сузак району Барпы айылында турат. Бул агазга байланышка чыга бересиңер. Оптум сатылат экен.